Келгенибизге 2 күн болуп атат, достор. Эч кандай бир гана Кылыч деген врачтан башка эч ким эме кылган жок. Ар ким келет дагы, бир дарыларды жазып берет, и все. Биздин жаныбыздагы эженин уже эки омурткасы сынган, операция кылынат деди, бирок кылынган жок. Эмнеге дегенде, кечээки видеоңор таркап кетиптир, андай мындай, у нас там аппарат, все там сынып калды, биз операция кыла албайбыз дейт. Жана эле там бирөөнү көрүп калдым, эмне болуп атат десем, операциядан чыктык дейт. Ошондой бизге дегенде сынып калат экен дагы, башкалар дегенде калат экен. Просто баарына бирдей караса, мен силер менен бир өчөшкөн жерим жок, аркы берки кылган жерим жок. Просто баарына бирдей караңыздар, пожалуйста. Ошол эле биз. Баарлыгы сурайт, качан биз Америка сыяктуу болобуз, качан Америка сыяктуу дамыйбыз деп. Бирок даже больницада адамдар өйстүп халатына карайтын болсо, эч кандай дамуу тууралуу аңгеме жүрмөө керек, потому что вот так вот по всей стране у нас корпоратив на первом месте, чем человеческая жизнь.